Энчисин алган Орунтаев жол киренин жол жобосун түшүндүргөн Жунушалиев агартуу тармагындагы арбыбаган маселелер, өкмөттүн кышка даярдыгы. Ооруканадан жоголгон Баңгизат, 1000ден ашык ампуланы урдоого шектүү анестезиолог. Жаңыланып жаркыраган маданий жай, жарым кылымга чукул ремонт көрө элек мамлекеттик цирк. Ушул жана башка жаңылыктарды кененирээк баяндап, эфирде күн жүрүш маалымат программасынын толукталган чыгарылышы. Саламатсыздарбы? Студияда Шекер Сатыбалдыева. Борбордук шайлоо комиссиясынын билдирүүсү боюнча шаардык кеңештерге депутаттарды шайлоо үчүн талапкерлерди көрсөтүү аяктады. Кыргызстандагы 33 шаардын депутаттары болуу үчүн 39 саясий партия талапкерлердин 188 тизмесин берген. Бул тизменин ичинен шаардык кеңештердеги 993 депутаттык мандат үчүн 5119 талапкер көрсөтүлгөн. Алардын 3281 эркек болсо, 1838 аялдар. 9 партия Кант, Карабалта, Токтогул жана Базар Коргондогу шайлоолорго катышса, 8 партия Разаков, Сүлүктүү жана Балыкчыдагы шайлоолорго катышат. 3 партия Айдаркен, Көкжаңгак, Жалал Абад, Кочкор Ата жана Майлуу Суудан талапкерлерин депутат кылгысы келет. Башка шаарларда 4-төн 8ге чейинки партиялардын талапкерлери шайлоодо ат салышат. Ошентип шайлоого жалпы 39 партия катышат. Шаардык кеңештердин депутаттыгына талапкерлерди каттоо 18 октябрда аяктайт. Ушул жылдын 1 октябрына карата Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү 13 миллиард метр кубту түзгөн. Бул өткөн жылдын 1 октябрына салыштырмалуу суунун көлөмү 1,2 миллиард метр кубка көп чогулган. Бул туурасында энергетика министри Талайбек Ибраев жогорку кеңештин жалпы жыйында баяндама жасап жатып билдирди. Бүгүн парламентте өкмөттүн 2024-25 жылдардагы күз-кыш мезгилине болгон даярдыгы туурасында маселе каралып, муну менен катар билим берүү чөйрөсүндөгү абал жөнүндө да маалымат угулду. Отурумдун жүрүшү туурасында алдыдагы материалда сөз болот. Парламенттин бүгүнкү жыйыны өкмөттүн айрым мүчөлөрүнө эскертүү берүү менен башталды. Отурум башталарда жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев министрлер кабинетинин мүчөлөрүн жыйынга толук даярданып келүүсүн талап кылды. Ошондой эле айрым бейтартип аткамнерлердин айынан парламент менен өкмөттүн ортосунда жарака кетип, жагымсыз жагдайлар түзүлгөн учурлар жок эместигин, жумушуна жоопкерчиликсиз мамиле кылган кызматкерлерге өкмөт башчылары сөзсүз чара көрүшү керек. Чара көрүлбөсө жогорку кеңеш тиешелүү иштерди алып барууга укуктуу экенин белгиледи. Урматтуу министрлер кабинетинин мүчөлөрү, андыктан биздин жыйындарга дайыма даярданып, парламентке жогору көңүл бөлүп, маани менен келиңиздер бул жерде. Антпесеңиздер, мына өткөндө көрдүңүздөр, мыйзам долбоорлорун чийки баяндамачылар суроолорго жооп бере албайт. Мурдун каер десе бутун көрсөтөт. Ошентип отуруп, мына 2 мыйзам күн тартибинен алынды, бири өткөн жок. Андан соң парламентарийлерге өкмөттүн 2024-2025 жылдардагы күз-кыш мезгилине даярдыгы, мектепке чейинки жана билим берүү чөйрөсүндөгү абал жөнүндө маалымат берилди. Андан кийин жыйын суроо жооп иретинде уланды. Борбордо калктын саны өсүп жаткандыктан жаңы мектептерди куруу зарылчылыгы бар. Буга бир класста 40-50дөн ашык окуучунун отурганы себеп. Бул маселени көтөргөн депутат Дастан Бекешев мунун айынан балдар сапаттуу билим ала албай жатышканын айтып чыкты. Bir жолу өкмөт жардам берди, 15 мектеп курулду. Андан бери бир да мектеп курулбай эле. Мүмкүн 1-2 мэрия өзү куруп атат. Бирок бул өтө жетишпей жатат. Себеби үйлөр көп кабаттуу өтө көп курулуп атат. Уруксатты берип атабыз, а каерде балдар окуйт, даже эч ким ойлонбой эле да. Мына мен Октябрь районунду кыдырдым, таң калдым да. Bir класста 50 бала окуганда мугалим bir сабакта жакшы билимди вообще бере албайт. Эгерде көп кабаттуу үйлөрдү куруу боюнча алдын алуу бизге планды көрсөтөт. Анан кийин биз азыр ал жерде квадрат метрине канча квартира болот, канча адам жашайт деп, ошого жараша биз милдеттүү түрдө курулуш компанияларга биз соц объекти курасыңар. Бала бакча, мектеп жана башка соц объект курганга ушундай нормаларды биз иштеп чыгып атабыз. Сауд өнүктүрүү фонду тарабынан $50 миллион
ратификация алып келебиз. Ошол акчанын баарын урматтуу президентибиз Бишкек шаарында кошумча мектептерди жана имараттарды салуу боюнча тапшырма берилди. Отурумдун жүрүшүндө төрага Нурланбек Шакиев мамлекеттик курулуштун жетекчиси Нурдан Орунтаевду өзгөчөлөнбөй өз ордун билүүгө чакырды. Себеби ага чейин эл өкүлү Марат Мураталиев мам курулуштун жетекчисинин орун басары өз укугунан аша чаап, анын ишине кийлигишкенин айткан. Парламентарийлер муну мыйзам бузуу катары баалап, жооп берүүсүн талап кылышкан. Айтылган сөз атылган ок дейт. Андай сөз болгондон кийин аны тиягынан биягынан жымсалдаштын кереги жок. Болгондой айтыш керек. Бул абдан кечирилгис чоң ката сиз тараптан. Мына бүгүн дагы чакырылган жыйынга келбей, орун басарыңызды жөнөтүп, атайын чакыруу менен өзгөчөлөнүп келип отурасыз. Сиз эмне өзгөчөсүзбү? Биринчиден. Экинчиден, сиз көп эркелебеңиз. Ар бир бийликтин учурунда, ар бир бийликтин тушунда эрке балдар болгон сизге окшогон. Көргөнбүз ошо эрке балдардын тагдыры аягы эмне менен бүткөнүн. Биринчи ошо эрке балдар жазаланат. Учуру келгенде. Сиз биздин бүгүнкү бийликтин көлөкөсүнө көө түшүрбөңүз. Мындай жүрүш турушуңуз менен. Кыргызда жакшы сөз бар. Эркелесең эркеле дейт, бирок чолчоңдоо дейт. Чолчоңдобой жүрүңүз. Депутаттарга акыл үйрөтпөй. Качан барыш, качан коюшту депутаттар өздөрү билет, өзүнүн округунда. Кулагыңызга күмүш сырга. Өткөн жылы жылуулук электр борборундагы авария кала тургундарын кыштын ызгаардуу суугунда жылуулуксуз калтырган. Мындан улам депутаттар учурдун орчундуу маселеси болгон жептин кышка даярдыгын, көмүрдүн баасын такташты. Быйыл кандай ТЭЦтин абалы, даярдык кандай? Былтыр билесиз, анча-мынча айрым жетекчилердин шалаклыгынан миллиарддаган чыгым болгон. Ошонун аягы эмне болду? Быйыл кандай даярдандыңыздар? Азыр 3-чү блогун айтып кеттим, 100% бүттү. 4-чү блогу 80%, азыр жыл айдын аягына чейин бүтөт. Буюрса, эми техника болгондон кийин биз азыр быйылкы жылы былтыркыга салыштырмалуу айтып атам, акча каражатта жакшы бөлүндү. Баягы айтылып аткан бүт кемчиликтердин баарын азыр орундатып атабыз. Мүчүлүштөр болбойт деп эле ишендирип кете алабыз. Министрдин маалыматына ылайык, ушул жылдын 1-октябрына карата Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү 13,33 миллиард метр кубту түзгөн. Бул өткөн жылдын ушул маалына салыштырмалуу суунун көлөмү 1,289 миллиард метр кубка көп чогулган. Ошондой эле жыйында 2 күндөн бери кала тургундарын тынчсыздандырган жол киренин жогорулатуу сунушу боюнча да маалымат берилди. Эл аралык тажрыйбаны көтөрсөк, негизинен ушул накталай төлөмдөр көлөмү мында 100%, 200% жогору болот экен да. Ошондо элдер көбүнчө ошо накталай эмес төлөмдөргө өтөт деген максатта кылынып атат бүгүнкү. Накталай эместин тарифи канча калды? 17 сом бойдон калат, ал өзгөрүлбөйт. Мындан сырткары агартуу тармагындагы китептердин жетишсиздиги, аймактардагы мектептердин ремонту, мугалимдердин жумуштан алынуусу, көмүрдүн баасы, газ маселеси, калаадагы ыш көйгөйү, шаардагы транспорт маселеси сыяктуу бир катар социалдык экономикалык көйгөйлөр талкууланды. Акылай Маратова, Эрлан Кыдырбеков, New TV. Кыргызстанда тиричилик эмес абоненттер үчүн электр энергиясына болгон тарифтер жогорулады. Токтомго министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров кол койду. Документке ылайык тиричиликтик эмес абоненттер үчүн электр энергиясынын тарифи 1 киловатт-саат үчүн 376,7 тыйындан жүргүзүлөт. Буга чейин тариф 1 киловатт-саат үчүн 287 тыйынды түзчү. Чечим тартыштык шарттарында керектөөчүлөрдү электр энергиясы менен ишенимдүү жана үзгүлтүксүз камсыздоо, ошондой эле тийиштүү ишканалардын чыгымдарынын ордун толтуруу максатында кабыл алынганы белгиленди. 2023 жылы Кыргызстанда 1,6 миллиард киловатт-саат электр энергиясын керектеген 89.767 тиричилик эмес абонент болгон. Жаңы тарифтер киргизилсе, энерго компаниялардын кошумча кирешеси 900 миллион сомго жетет деп күтүлүүдө.
Жогорку соттун төрагасы Замирбек Базарбеков кызматтан кетүү тууралуу арыз жазды. Анын арызын парламенттин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитети карап, жаңы талапкер сунуштала турганы айтылды. Төрагалыкка ким сунушталып жатканы азырынча белгисиз. 67 жаштагы Замирбек Базарбеков 2022 жылдын февраль айында жогорку соттун төрагасы болгон. Ага чейин 2020 жылдын аягында президенттик аппараттын соттук реформа жана мыйзамдуулук бөлүмүнүн башчылыгына дайындалып, 2021 жылдын июнь айында жогорку соттун судьясы кызматына келген. Жарандардын кайрылууларын кароо тартибин бузган кызмат адамдарына айып салуу сунушталды. Тиешелүү мыйзам долбоору коомдук талкууга чыгарылды. Анын негиздемесинде жарандар мамлекеттик жана жергиликтүү өз алтынча башкаруу органдарына кайрылууга укуктуу экени, ал эми кызмат адамдары белгиленген мөөнөт жана тартипте жооп берүүгө милдеттүү экени жазылган. Бирок жазалоо механизми каралбагандыктан бул милдет формалдуулук сыяктуу болуп калган. Буга президенттик администрацияга келип түшкөн көп сандаган даттануулары далил болуп саналат деп жазылган негиздемеде. Мындан улам атка минерлердин жоопкерчилигин жакшыртуу максатында укук бузуулар жөнүндө кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү сунушталды. Ага ылайык кызмат адамдары жарандардын кайрылууларын кабыл алуудан жана кароодон мыйзамсыз баш тартса, кароо мөөнөтүн бузуп жазуу жүзүндө же электрондук формада жооп жөнөтпөсө, кайрылуулардын мыйзамдарда белгиленген тартибин бузса 5000 сом айып салуу каралган. Ошто Ноокат районундагы медреседе бычак жеп каза болгон 14 жаштагы өспүрүмдүн окуясынан кийин облустагы диний окуу жайларга видео камераларды коюу тапшырмасы берилди. Бул тууралуу дин иштери боюнча мамлекеттик комиссия билдирип, 8 октябрда Ошто улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин облустагы башкы башкармалыгы, облустук милициянын жана казыяттын кызматкерлери диний окуу жайлардагы коопсуздукка байланыштуу жыйын өткөргөнүн кабарлады. Анда медреселерде ички тартипти жөнгө салуу үчүн нөөмөтчү мугалимдерди дайындоо да тапшырылды. Бишкектеги балдар клиникасында өзгөчө ири өлчөмдөгү баңгизатты уурдоо фактысы аныкталды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык 33 жаштагы анестезиолог-реаниматолог 1340 ампуланы уурдаган. Шектүү 2023 жылдан бери Бишкек шаарындагы балдар клиникаларынын биринде иштеп келген. Ал медициналык жайдын директорунун атынан жасалма ишеним каттарды даярдап, баңгизат жана психотроптук каражаттарды уурдап, өзгөчө ири өлчөмдө зыян келтирген деп айтылат маалыматта. Факт боюнча кылмыш иши козголуп, тийиштүү соттук экспертизалар дайындалды. 2024 жылдын 9 айында Бишкектеги троллейбустар менен автобустарда жол кире акысы 72 миллион жолу накталай эмес төлөнгөн. Бул тууралуу Тулпар операциялык долбоорунун директору Бекжан Акматбеков билдирди. Анын айтымында бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу 3 эсе көп. Мындай рекордтук өсүш транспорттук парктын жаңыланышы жана QR төлөмдөрүнүн популярдуулугунан улам мүмкүн болгон. Акыркы жылдары коомдук транспортту модернизациялоодо олуттуу иштер жасалды. Тулпар долбоорунун алкагында QR сыяктуу заманбап төлөм ыкмаларын колдонуу жарандар арасында тездик менен жайылды. 2024 жылы накталай эмес төлөнгөн сапарлардын орточо айлык саны 8 миллионго жетип, күнүнө орто эсеп менен 400 миң сапар накталай эмес төлөнөт, деди Акматбеков. Сентябрь рекордтук ай болгон. Анда накталай эмес система аркылуу 11 миллиондон ашык сапар төлөнгөн. Ал эми 2022 жылы 7 миллион сапар накталай эмес төлөнсө, 2023 жылы 24 миллионго жеткен. Президент Садыр Жапаров Туркиянын Байкар Технология компаниясынын директорлор кеңешинин төрагасы Селчук Байрактарды кабыл алып, Кыргызстандын коргонуу жөндөмдүүлүгүн жана аскердик потенциалын чыңдоого кошкон салым үчүн ага даңк орденин ыйгарды. Президенттин басма сөз кызматы билдиргендей, Селчук Байрактар Байкар Технология ишканасы Кыргызстан менен кызматташууну кеңейтүүгө даяр экенин айтты. Кыргызстан буга чейин Туркиядан Байрактар Аксуңгур жана Акынжы пилотсуз учактарын сатып алган. Байрактар ТБ-2 чалгын жана сокку уруу максатында колдонулуучу орточо бийиктикте узак убакытка уча алган учкучсуз аппарат. Абубакир Изибаев атындагы мамлекеттик циркти реконструкциялоо иштери кызуу жүрүүдө. Учурда бүткөрүү иштерин дээрлик аяктап, жакын арада пайдаланууга берилүүгө камылгалар башталды. Капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүлгөндөн кийин дээрлик чоң өзгөрүү болгон маданий имараттын абалы менен кесиптешим Айтурган Жапаркулова жеринен таанышып келди.
Абубакир Изибаев атындагы мамлекеттик циркти оңдоп түзөө иштери дээрлик аяктап калды. Азыр иштин акыркы стадиялары аткарылып, жумуш кызуу жүрүп жаткан учур. Бир нече жылдан бери мындай оңдоп түзөөлөргө күбө болбогон цирк кызматкерлери ыңгайлуу шарттар түзүлгөнүнө кубанычта. Азыркы мына биз турган жер бул жак артисттердин гримеркасы. Бүгүнкү күндө ар бир артист үчүн эң сонун заманбап шарттар түзүлүп атат. Мынакей ушундай жакшы гримеркалар пайда болду бизде. Кыргыз мамлекеттик циркинде артисттер үчүн буга чейин бир дагы шарт түзүлгөн эмес эч качан. Ал эми бүгүн мынакей гримерка дагы бар, кол жуй турган жерлери дагы бар, абдан жакшы сапаттуу санузелдер коюлуп атат. Бул имаратта бир гана артисттер үчүн эмес, жаныбарлар үчүн дагы ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Башкача айтканда, жаныбарларды кармоочу жай толугу менен алмаштырылып, жылуулук системалары дагы орнотулган. 2,5 жыл мурун ушул жерди мен тартып чыгарган беле, анткени мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай, бул эшиктер жок болчу. Анан кийин бул жакта аттар турган соң, бул темирлер эшиктери жок болгон соң баягы бүт жип менен жабылчу да. Анан мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай бүт баары азыр жаңы коюлуп атат чынында. Анан кийин сөзсүз түрдө ошону менен бирге азыр мынакей дополнениялар болуп атат, доработкалар болуп атат. Баягы заманбап шарттар түзүлүп атат. Анан мен ойлойм, биздин артисттер үчүн гана эмес, шарттын баары ошо жаныбарлар үчүн дагы жасалып атат. Ал эми мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай, потолоктордун үстүндө вентиляционный система дагы орнотулган да. Бул жаңы, бунун баары. Муну менен катар көрүүчүлөр үчүн дагы эс алуучу жайлар каралып, билетти сатып алууда онлайн шарттар түзүлгөн. Перерыв учурунда эл бул жака чыгат. Бул жака чыгат дагы мына эшиктер ачылат. Мына тетиги жерде тиги батыш тарабында да бар, чыгыш тарабында да бар. Эшикке чыгып, баягы отурушат, эс алышат, тамеки чеккендерге өзүнчө условия түзүлөт. Бардык жеңинен баары тең отуруштар баары тең. Мына көрдүңүздөрбү? Мына аларга отуруп, эшикке чыгып, бир аз дем алат дагы 20 мүнөттүк перерывда, анан кайта ишине киришет. Бизде азыр жаңы система өзгөргөндө эшиктин астында онлайн режимде билеттер сатылат. Жанагы проходтордо бүт билет алган кишилер өздөрүнүн сүрөтүн аркалуу эле шарт көрүнөт дагы кирип кетет да. Билет баары тең бүгүнкү күндө прозрачный. Любой адам телефон менен билет бронь карап, мени карап туруп, бронь кылып туруп эле ошол орунду акчага отурса, бүт ошол жактан уже биздин кассага түшүп турат акчалар. Маданий жайдын ичи гана эмес, сыртына да өзгөчө көңүл бурулган. Рыскул Боронбаевдин айтымында эми алдына бак дарактар олтургузулуп, айкелдер тургузулат. Мына гүлдөр отургузулду, ар жагында, эки жагында гүл, ортосунда баары тең газон болот. Анан кийин бул циркта. Анан кийин ал бюджетке кирбей калыптыр. Анысын кийин биз өзүбүз жасатабыз. Скульпторлор менен биз чоң жаныбарлардын баягы скульптурлар эмесин жасап туруп, эшиктин астына коебуз, сүрөткө түшкөнгө келгендерге, сүрөткө түшкөнгө сонун кылып ошонун баарын жасап беребиз кийин. Айта кетсек, өлкө башчы Садыр Жапаров 2023 жылдын июль айында мамлекеттик циркке күтүүсүз текшерип барып, имараттын кунары учкан абалы, жумушчулардын эмгек шарттары менен таанышкандан кийин мамлекет башчысынын тапшырмасынын негизинде оңдоо иштери башталган. Имараттын алдына түстүү фонтандар орнотулуп, транспорттор үчүн атайы жайлар каралган. Белгилей кетсек, имарат курулгандан тарта дээрлик жарым кылымдан ашык такыр оңдоп түзөөдөн өткөн эмес. Учурда жаңыланган жаңы имараттын 95% бүткөрүлүп, жакын арада пайдаланууга берилгени турат. Айтурган Жапаркулова, Мурадил Муратбеков, Ньюс ТВ. Бүгүнкү берүүбүз мына ушундай жаңылыктар менен жыйынтыкталат. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.